Коронавирустун айынан көптөгөн өлкөлөрдө окуулар токтотулгандыгы баарыңыздарга белгилүү. Чет мамлекеттерде окуган студенттерибиз бул кырдаалда аралыктан окуп, мекенине кайта тургандары кайткан. Ал эми Түркияда болсо, мамлекет тарабынан жолдонуп окуп жаткан студенттерибиз жатаканалар менен камсыздалып, ал жакта калышкан. Жакында эле Кыргызстандын Түркиядагы элчиси Түркиянын жогорку окуу жайларында окуган студенттер платформасынын 25 шаарындагы лидерлери менен биргеликте видеоконференция өткөрдү. Мен юксек лисанстагы, магистратурадагы өрөнчүлөрдү билем, алардын акыбалдары жакшы. Күнүгө сүйлөшүп турабыз, сабактарыбыз эртең менен эртең кечке чейин болуп атат. Өзгөчө студенттер өзүңөр эми активдүүсүңөр да, бизге кабарлап, бизге да жазып, ушундай маалымат берип турсаңар, биз жакшы болот эле, э? Рахмат. Элчи Кубанычбек Өмүралиев студенттерге Кыргыз Республикасынын өкмөтү жана элчилик тарабынан Түркиядагы коронавирус пандемиясына байланыштуу бул жакта жашаган Кыргызстандын жарандарынын укуктарын жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын коргоо боюнча көрүлүп жаткан чаралар жөнүндө айтып берди. Кыргызстанга кайтуу үчүн ишке ашырылган 4 чартердик учак менен 1112 жаранды кайтарууда, анын ичинде студенттер да учкан. Студенттерибиз дагы ушул башынан бир жакшы демилге көтөрүп, ушул илдет башталганда ушул үйдө болобу, мекенибизге да, жерге дагы, бир жердеги мамлекетти да сыйлап, үйдө болуп, окуубузду уланталы деген бир топ чакыруулар болгон. Анын үстүнө ошол биздин студенттердин жанагы бюджеттик деп коебуз, тиги эки мамлекет аркылуу келишим негизинде келип окуган 750 студенттерибиздин жатаканасы, стипендиясы, ал эмес көбүнүн тамак ашы да бар 2 маал. Ошондуктан алар баягы кетүүнү азыр токтотушуп, бир аз гана жаштарыбыз кетти, кайтты мекенибизге. Ал эми кыргыз студенттеринин коомдорунун лидерлери жана өкүлдөрү алар өкүл болгон шаарлардагы кыргызстандык жарандардын жана студенттердин абалы жөнүндө айтып беришти. Жалпысынан Түркиянын маданият жана туризм министрлигине караштуу чет өлкөдөгү түрктөр жана тууган коомчулуктар башкармалыгынын алдындагы түрк стипендиясы программасы менен окуган студенттерде жатаканалар, стипендия, тамак аш жана башка менен камсыздоо боюнча эч кандай көйгөй жок экендигин белгилешти. Магистратурада окуйм, жолдошум жакта мугалим, мен да мугалим болуп аткам, окуп жатабыз. Бул пандемия учурунда негизи биздин шаар ар кандай алыс болгондуктан баардыгы эле тынч. Өрөнчүлөр көчөсү, мен билгенден кыргыз өрөнчүлөр көчөсү квартирада жашап, юртта жашагандар аз. Мен юксек лисанстагы магистратурадагы өрөнчүлөрдү билем, алардын акыбалдары жакшы. Күнүгө сүйлөшүп турабыз, сабактарыбыз эртең менен эртең кечке чейин болуп атат. Баары эле жакшы негизи, бизде мындай эч кандай эме жок. Негизинен алганда Түркияда билим алып жаткан студенттердин абалы туруктуу жана жакшы десек болот. Буга кошумча катары Түркия стипендиялары менен келген студенттердин абалы дагы да жакшыраак десе болот. Анткени алар ай сайын стипендиялар менен жана жатаканалар менен камсыз болушкан. Жана ошондой эле өздөрүнүн аракети менен, күчү менен келген студенттер жергиликтүү кээ бир кайрымдуу фонддордон жардам алып келип, өздөрүнүн билимдерин улантып келишет. Буга чейин элчилик тарабынан уюштурулган чартердик учак менен студенттерибиз да өз мекенибизге кайтып барышкандар да бар. Бул 2.5 сааттык чогулушубузда аябай жакшы маанайда өттү. Жана ошондой эле алдыда ар кандай боло турган иштерге элчи мырза дайыма студенттер менен бирге болорун айтып, жардамдарын боло турганын баса белгилеп өттү. Албетте бул биз студенттерди шыктандырып, дагы да дем күч берди десек болот. Өз кезегинде элчи студенттерге алардын тилектештигине жана студенттер арасында көрсөтүлүп жаткан жардам үчүн ыраазычылыгын билдирип, муктаж болгондорго кыргыз диаспоралары жана жергиликтүү бийлик органдары аркылуу жардам берүү үчүн элчиликке кайрылуусун сунуш кылды. Ошондой эле биримдикке жана Түркия Республикасынын коронавирустун жайылышынан калкты коргоо үчүн кабыл алынган иш чаралар боюнча баардык талаптарын аткарууга чакырды.
Клара Кудайбергенова, Түркия, Анкара.